Түз эфирде кеч эмес программасын мен Сайфудин Мурзаев алып барам. Саламатсыздарбы? Быйыл 10 январда президенттик шайлоо менен чогуу өткөн референдумда эл президенттик жана парламенттик башкаруу формаларын тандаган. Анда президенттик башкарууну жактаган добуштар көп болгон. Натыйжада жаңы конституциянын редакциясы 11 апрелде жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен чогуу референдумга коюлуп, жыйынтыгында толук кабыл алынган. Жаңы баш мыйзамда мамлекеттик катчы кызматы кайрадан киргизилген. Президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык Чолпонбек Абыкеев Кыргызстандын мамлекеттик катчысы болуп дайындалды. Чолпонбек Мырза, студиябызга кош келипсиз. Алгач мамлекеттик кызмат катчы кызматына дайындалышыңыз менен куттуктайм. Биринчи эле суроом ошол жөнөкөй тил менен айтканда мамлекеттик катчы кызматы кайсы багытта иш алып барат, анан штаттык кызматкерлери канча? Эми биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу калайык журтум. Мамлекеттик катчы болуп дайындалгандагы биринчи маегим ушул Кыргызстандын флагманы болгон сиздердин телевиденияга келип берип отурам. Эми мамлекеттик катчы кантсе да бир 10 жылдан бери штатта жок болуп калгандыктан элибизде мамлекеттик катчы эмне кызмат аткарат деген суроо ушул мен дайындалган 2-3 күндөн бери аябай катуу берилип атат. Мен анын үстүнө жума күнү кечке жуук даярдалып калып 6-нчы демалыш күнү иш күн болбой калды. Мен биринчи иш күнүм да. Анан мен өзүмө да чалып баягы эмне кызмат деген суроолор көп болуп атат. Бул эми мамлекеттик катчы негизинен мамлекеттин идеологиясына түздөн түз жооп берет. Мамлекеттин идеологиясы деген сөз бул өтө кеңири түшүнүк. Эгер аны конкреттештирип айтсак, анда бул мамлекеттик кызматтагы мамлекеттик кызматкерлердин этиканы сакташы, мыйзамдуулукту сакташы, мамлекеттеги иш багытынын мамлекеттин кызыкчылыгында жүргүзүшү. Ар бир мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген адамдар дайыма оюнда ушу туруш керек. Биринчи орунда мамлекеттин кызыкчылыгы деген сөзчү. Мына ушул мамлекеттин кызыкчылыгын коргош жана коюп бериш жана аны көзөмөлдөш бул мамлекеттик катчынын түздөн түз милдети болуп эсептелет да. Ал эми мамлекеттик кызматтын этикасы дегенибиз бул мамлекеттик кызмат бул өзүнүн этикасы бар, маданияты бар кызмат болуп эсептелет. Биз ушул мамлекеттик кызматтын этикасын азыр биринчи кезекте ушул мен ушул мамлекеттик кызматтын этикасын кайра жазып чыгып кайра ушул талкуудан өткөзүп анан ушу президенттин колун койдуртуп указы менен бекиттирип мамлекеттик кызматтын этикасын ар бир мамлекеттик кызматкер ошо менен бирге эле муниципалдык кызматкер дагы ушул мамлекеттик кызматтын этикасын катуу сактоону сунуш кылганы турам. Анткени биз мамлекеттик кызматтын этикасы дегенди дээрлик 30 жылда унутуп да койдук. Себеби биз мамлекеттик кызматкерлер элдин жалдап алган кызматкерлерибиз. Эл бизди жалдап алган. Биздин баш мыйзамыбызда жазылып турбайбы? Жана мамлекеттин ээси эл депчи. Мамлекеттик бийликтин булагы эл деп турат. Мамлекеттин ээси да эл, анан анын булагы да эл да. Ошол булактан агып чыккан суу бизбиз. Анткени ошол бийлик биз эл бизди бийлик кылып түштү. Анан ошол биз этика менен иштешибиз керек да. Мамлекеттик кызматтын этикасын сактап иштешибиз керек. Демек мындайча айтканда элдин бизди бизден болгон үмүтүн аткарышыбыз керек. Мына ушуну кайсы бир деңгээлде ушул 30 жылга чейин толук аткарылбай келатат. Муну Кудай буюрса ордуна коюп аткартуу жагына өтөбүз. Мына азыр бүгүнкү күндө ушул эң башкы пландар жана биринчи кадамдар болуп эсептелет. Ошондуктан бул тармак өтө кеңири жана чоң тармак. Ошондуктан сөзсүз түрдө баягы баардык жаңы башталган иште мындай бир түшүнбөстүктөр, карама каршылыктар болушу мүмкүн. Мен муну мыйзам челемдүүлүк катары караймын. Аларга андай карама каршылыктардын жана кайчылаш ой пикирлердин болушуна мен даярмын. Анан бизде дайыма эле айта беришет мамлекетибиздин идеологиясы жок деп. Мамлекеттик идеологиясы жок мамлекет болбойт. Мамлекеттин идеологиясы болот, болгону ал чачкын жана системага салынып иштелбегендиктен
көзгө көрүнбөгөн учурлар болот да. Мына биздин бүгүнкү күндө деле мамлекеттик идеологиябыз бар. Вот буга чейинки 30 жылда деле мамлекеттик идеология болгон, болгону ал чачкын системага салынбагандыктан жана ал идеология толук колдонулбагандыктан бизде мамлекеттин идеологиясы жоктой көрүнө берет да. Мисалы биз жанагы мамлекеттик кызыкчылыкта көптөгөн иш-чараларды өткөрүп атпайбызбы? Бул мамлекеттин идеологиясы, тышкы саясатыбызда көптөгөн мамлекеттер менен алака түзүп атабыз. Бул мамлекеттик идеология. Ошол эле маалда мынакей конституцияны өзгөртүп, азыр президенттик башкарууга өттүк. Бул да мамлекеттик идеология деген сыяктуучу. Болгону ал системага салынбагандыктан гана мамлекеттик идеология жок сыяктуу болуп көрүнөт да. Мына ушул ошону дагы колубуздан келишинче системага салып, мамлекеттин идеологиясын өзүнүн ордунда болуп жана ал ар бир адамга сезилип тургандай деңгээлге жеткиришибиз керек да. Бул дагы эң башкы милдетибиз болуп эсептелет. Кудай буюрса муну деле жазайбыз деп ойлойм. Анан улуттук идеологиябыз жөнүндө да өтө көп сөз болот. Улуттук идеологиябыз жок биздин. Улуттук идеологиябызды мындай ордуна кое албай атабыз деп. Муну да айтар элем, улуттук идеологиябыз бар. Ал деле кайсы бир деңгээлде иштеп атат, бирок ал дагы системага салынбагандыктан, өзүнүн жолуна коюлбагандыктан гана улуттук идеология жоктой көрүнөт. Мисалга баягы көчмөндөр оюну болуту, улуттук идеология жыл сайын баягы өткөн тарыхыбыздын бир эскерүүлөрдү өткөрүп атабыз. Бул улуттук идеология. Мисалы улуттук оюндар боюнча ар түрлүү мелдештер өтүп атат. Бул улуттук идеология. Ак калпак күнү, ак элечектер күнү деген сыяктуу бир иш чаралар өтүп калып атат. Булар да улуттук идеология. Түрк акындарыбыздын чыгармачылыгы жөнүндөгү иш чаралар, манасчыларыбыздын чыгармачылыгы жөнүндөгү иш чаралар, булар деле улуттук идеология. Болгону эле мен кайталап коеюн, ушул системага салынбагандыктан жана ал мындай бир системалуу түрдө иш болуп жүргүзүлбөгөндүктөн гана улуттук идеология жок катары келип атат биринчиден. Экинчиден бул мындай кийинки муундарга тарбия берүү багытын ала албай атат да. Биздин нарк салтыбыз, улуттук каадаларыбыз кийинки муундарга жакшылап иштеп чыгып, анан кийинки муундарга кандай деңгээлде өтүш керек, ушул жагы колго алынбагандыктан бизде улуттук идеология жок сыяктуу көрүнүп атат да. Муну да Кудай буюрса колго алып иштей баштайбыз. Мен эми өмүр бою баягы жалаң идеология жаатында иштеп келаткандыктан бул иш мага жаңылык эмес. Бул мен мына бир бери болгондо эле бир 25-30 жылдан бери дайыма жазып иш чараларга катышып, биздин улуттук идеологиябыз момундай болуш керек эле, мамлекеттик идеологиябыз мындай болуш керек эле деген ондогон макалаларды жазып жүргөн адам катары булар мага жаңылык же болбочу ушул мамлекетти катчы болгондон баштап эле ойлоно турган иш эмес. Бул мен бери болгондо 30 жылдан бери ойлонуп келаткан ишим. Эми ушул ойлонуп келаткан иштерим деле мындайча айтканда турмушка ашыруунун үстүндө иштейм. Ошондуктан Кудай буюрса биз улуттук идеологиябыз жөнүндө чакан топ түзөбүз. Иштеп чыгуу боюнча ошол топ менин оюмча ушул жылдын этегине чейин концепциясы деп коебуз, өзөгү, ядросун жазып бүтсөк, анан ал кайсы бир деңгээлде жазылып деле калган. Анан жазылып бүткөндөн кийин Кудай буюрса ушул кийинки жылдан баштап аны элге жайылтуунун мындайча айтканда окуу куралдары ушул боюнча конкурстар жарыяланат. Ошол конкурстар мисалы улуттук оюндардын наркы жана анын элдик насили деген боюнча атайы китептер жазылат, окуу куралдары. Анткени аны ошону биз мектептен баштап жогорку окуу жайларына чейин окутушубуз керек. Ушул сыяктуу баягы бир 2 жылдан кийин Кудай буюрса улуттук идеологиябыз толук кандуу түрдө кылымдардан кылымдарга чейин жашагыдай деңгээлде ишке кирет деп айта алам да. Концепция тууралуу айта кеттиңиз. Окуучу жаштарды руханий, адабияттык өнүктүрүү жана диний тарбиялоо концепциясы азыр иштеп чыгууда. Ушуга кененирээк токтолуп, андан кийин бүгүнкү мектеп окуучулары эртең биздин өлкө келечегибиз да. Анан коомдогу баягы тарбия маселеси азыр
Бая ачык айтканда көңүл жылып кетет. Ошол жөнүндө айтыңыз. Туура, эми бул боюнча мен буга чейин деле бир нече макалаларды жазгам. Кудай буйурса, билим берүү тармагындагы толук реформага баштайт. Билим берүү тармагында дагы билим берүү министрлиги, академия, окумуштуулар баш болгон адамдардан атайы мындай реформалык концепцияны иштеп чыгуучу топ түзүлөт дагы, алар биринчи сунушун беришет. Анан сунушту биздин эксперттер карап чыгат дагы, анан кийин ошол сунуштун негизинде билим берүү тармагындагы толук реформага азыр деле башталды, бирок аны толуктап чыныгы билим берүү тармагынын реформасын баштайбыз. Бул билим берүү тармагында мен ачык эле айтайын, бүгүнкү күнгө чейин билим берүү тармагы адис тарбиялайт, бирок адамды тарбиялабайт экен да. Мына мисалы куруучу бол, же болбосо болсо математик бол, же болбосо физик бол, же болбосо тарыхчы бол деген сыяктуу, бирок адам бол деген тарбия өтө азыраак орун берилип калтыр да. Адам бол деген. Мына ошону биз биринчи орунга коебуз. Биринчи орунга коюп, биринчи орунда билим берүү тармагы бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин биринчи орунда адам бол дегенди окутууну баштайт да. Адам. Антпесе биз мынакей бүгүнкү күндө өзүбүз көрүп жүрбөйбүзбү? Мисалы азыр айрым бир адамдар шашылыш операция жасаш үчүн врачтын колуна түшсө, ал биринчи ошол операцияга акча төлөй албайсыңбы? Же төлөй аласыңбы деген сурайт да. Биринчи нарк аныктал. Наркын. Ушул баланча маселен ооруки сиздин операция 30 000 сом турат, ушуну төлөй аласызбы же төлөй албайсызбы дейт да. Анан ал төлөй алам же төлөй албайм деген маселени чечкенге чейин операция жасабай отура беришет. Туурабы? Туура. Андай болбош керек да. Эгерде ошолор биринчи деди бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин адам бол дегенди окуп үйрөнгөн болсо, ошол оорулу түшөрү менен ошол замат операция столуна жаткырып, анан операция жасап, анын өмүрүн сактап калыш үчүн күрөшүшөт болчу. Акча алыш үчүн эмес, 30 000 сом акча деген алыш үчүн эмес. Адамдын өмүрүн сактап калыш үчүн күрөшүш керек да. Анан сактап калгандан кийин, анан баары жайына келгенден кийин, эми биздин операциябыз 30 000 сом, сиз төлөй аласызбы же төлөй албайсызбы, төлөй албасаңыз биз фонддорго кайрылалы деген, мамлекетке кайрылалы деген сыяктуу маселелер андан кийин жаралыш керек да. Биздеги тарбиянын туура эмес болгонунан ошондой болуп атат да, көрдүңбү? Ушундуктан биз билим берүү тармагына дагы чоң реформалык өзгөртүү киребиз. Ал өзгөртүү адам болууга тарбиялоо. Адам болуунун ичинде улуттук адам болууга. Мисалы кыргыздын байыртадан келаткан өзүбүздүн өтө күчтүү улуттук нарк насил тарбиябыз бар. Биздин кыргыздарда боорукерлик, айкөлдүк, ушундай бири бирине жан тартуу, биринчи кезекте адамкерчиликти биринчи коюу деген сыяктуучу. Мына ушулардын баарын биз мектеп тарбиясына киргизишибиз керек. Бала бакчадан баштап, бала бакчага киргенден баштап баланы тээ жогорку окуу жайында болобу, орто окуу жайында болобу, дайыма биринчи орунда эшиктен кирип келгенден баштап бала ийкемдүү, тарбиялуу сабактарды өтүп, мындайча айтканда адам болуп тарбиялансын. Анан экинчисинде анан кесипке, мыкты кесипке болууга. Мыкты кесипкөйлөрүбүз бар, бирок адамдарыбыз жок болуп калып атат да. Бул Кыргызстандагы эле эмес, бул бүткүл дүйнөдөгү оору. Бул бүткүл дүйнөдөгү билим берүү тармагындагы кемчилдик. Эгерде биз кыргыздар ушул кемчилдикти биринчи оңдоп, биз кыргыздар биринчи жолу дүйнөдө адамдар мектептен баштап деди, бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин адам болуу тарбиясын киргизсек, анда бүткүл дүйнө бизден үлгү алат. Бүткүл дүйнө кыргыздардан үлгү алат анда. Чын эле адамды тарбиялаш керек экен, андан кийин анан кесипти тарбиялаш керек экен депчи. Көрдүңүзбү? Ошондуктан бул иш дагы кудай буюрса биринчи орунда туруп, биринчи кезекте колго алынат. Кудай буюрса ушу билим берүү тармагында дагы ушул боюнча реформалык иштер катуу башталат да. Ушул айрым учурда мектептерде баягы диний сабактарды киргизүү демилгелери улам көтөрүлүп, улам кайра тынчып калып атат. Бул ишке ашабы? Эми дин азыркы күндө бул баягы коомубуздагы өзүнчө бир чоң тармак да. Ошондуктан динге көңүл бөлбөй коюу туура эмес. Бизде ушул дин маселесине келгенде диндердин тарыхы жана маданияты дегенди окутушубуз керек. Бир эле дин эмес, дүйнөдөгү болгон диндердин.
ислам дининин, христиан дининин, православ дининин, будда дининин дегендейчи, мына ошол диндердин тарыхын, алар кайдан чыкканын, анан алардын негизги максаты эмне? Мисалы, мына дин деген кандай түшүнөсүз деп, мисалы, сизден сурасам, ошо динди биринчи кезекте кандай түшүнөрүн билиш керек да, мектептин окуучусунан баштап, жогорку окуу жайына чейин. Дин деген эмне экенин биринчи. Анан андан кийин эми динди өзүңүздөр билесиздер, бул Кудай таануунун жолу. Анан адам өзү, анан ошолдун ичинен кайсы динге баягы тарыхында кайсы динге кызыгат, ал тандоосу анын өзүндө. Бирок биз кыргыздар баягы канча бир кылымдан мен 1000 жылга чукул убакыттан бери ислам дининде келаткан элбиз. Биз 70%, 80%ге жакыныбыз ислам динин кармаган мусулмандарбыз. Анан ошонун ичинде баягы диндерди окутуп келип, ислам динине өзгөчө басым берип окутушубуз керек. Анткени биздин баары бир 1000 жылдык, 1000 жылга жакын тарыхыбыз ислам менен байланышкан. Ошондуктан каада салтыбызга да терең кирген. 1000 жылдык тарыхыңды өчүрө албайсың да. Ушул 1000 жылдык тарыхыбыздагы ислам менен байланышкан жак болгондуктан биз аны маданияттуу түрдө киргизип, ушул ислам динин да тереңдетип окутуп, жакшы жагын жайылтышыбыз керек. Бирок телекке каршы бүгүнкү күндө ушул ислам дининде дагы бир топ тескери агымдар республикабызга кирип келип атат. Мына биз мектепте ислам дини жөнүндө, анын табияты жөнүндө, биздин ата бабаларыбыздан бери ушул ислам динин кармап келатканы жөнүндө маалымат окутуу болбогондуктан жанагы туура эмес багыттагы, туура эмес агымдагы диндерге кирип кетип атканын да ошондон болуп атат. Ошондуктан биз ислам динин эгер мектептерде туура багытта окутуп, ислам жөнүндө туура маалыматтарды берсек, анда биз ошондой жана бир мындай бир күтүүсүз келип калган агымдарга балдарыбыз, жаштарыбыз кирип кетпейт эле да. Ушул агымдар тууралуу азыр баягындай миссионердик кыймылдын Кыргызстанда баягындай иш жүргүзүп жатканы жашыруун эмес. Мисалы, ошол эле бейөкмөт уюмдар баягындай ар кандай коомду, айрыкча кыздарыбызды бузуу үчүн ар кандай иш аракеттерге барып атат, ар кандай чакырыктар болуп атат. Маселен, көпчүлүктүн кыжырын келтирген чай куюу менин милдетим эмес, бала төрөө менин милдетим эмес. Ушундай болгон миссионердик кандайдыр бир кыймылдарга бир жооп катарыбы же алар тыйылабы, ошол боюнча дагы. Эми ал биздин мисалы баш мыйзамыбызда, жаңы кабыл алынган баш мыйзамыбызда коомдук уюмдар өздөрүнүн жүргүзгөн иш багыттары боюнча маалымат берүүгө милдеттендирилди да. Эми ошол боюнча жакында жаңы мыйзам кабыл алынат. Ал мыйзамга президентибиз кол койсо, ошондон кийин ал мыйзам иштей баштайт дагы. Коомдук уюмдар биринчи кезекте мыйзамдуу түрдө эмне багытта иш жүргүзөт, чет өлкөдөн келген каражаттар каяка жумшалат, ушул жөнүндө ачыктай башташат да. Ошол маселе колго алынып, ошол ачыктала баштагандан баштап булардын иши өзүнөн өзү көзөмөлгө алынып калат биринчи кезекте. Экинчиси, биз жанагы улуттук идеология деп атпайбызбы? Ушул улуттук идеологиябызды күчөткөн күндөн баштап тескери агымдагылардын абалы өтө мындай кыйын болуп калат. Анткени биз жаштарыбызды бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин улуттук нарк насилисте тарбиялайбыз. Кыргыздын улуттук нарк насилинде бул өзгөчө бир мындай улуу касиеттер бар да. Мисалы, улууга урмат, кичүүгө ызат деген сыяктуу, карынын кебин капка сал деген сыяктуу, баягы ушул сыяктуу биздин күчтүү наркыбыз бар элбиз да. Күчтүү наркыбыз бар. Ошол күчтүү наркыбызды, күчтүү салтыбызды биз бала бакчадан баштап жогорку окуу жайына чейин окута баштаганыбызда ошондо биздеги жанагыдай тескери ар кандай бир жоруктарды, кылыктарды алып келип бизге бузгусу келгендердин күчү жетпейт бизге. Анткени биз жаш эл эмеспиз. Биз керек болсо Кытайдан да улуу элбиз. Биздин тарыхыбыз өтө терең элбиз. Ошондуктан биз өзүбүздүн нарк насилисти ордуна койгон күндөн баштап жанагыдай миссионерлердин иши бир күлкү келерлик эле жоруктарга айланып калат да. Ошондуктан биз биринчи кезекте жана улуттук нарк насилибизге өтөлү деп атканым ошондон да. Анан мисалы, мына ушул улут деп айталычы, мына улутту мына сиз экөөбүз баштап түзөбүз, туурабы? Сиз кыргызсыз, мен кыргызмын.
анан ушул экөөбүз, мисалы, кыргыз экенибизди мойнубузга алабызбы? Аласың, э? Мында мен да кыргыз экенимди алам. Эгер де экөөбүз кыргыз экенибизди мойнубузга алсак, анда кыргыз улутунун нарк насилин сакташты жана кыргыз кылып балдарыбызды да тарбиялашты да мойнубузга алышыбыз керек да. Туурабы? Демек биздин бала кенедейинен төрөлгөндөн баштап кыргыз болуп, кыргыздын нарыкында жашап, кыргыздын салтын кармап, кыргыз улутун сүйүп, кыргыздын жерин сүйүп, мен кыргызмын деп чоңоюуга тарбиялаганга, биз өзүбүздүн балдарыбызды ошентип тарбиялаганга милдеткерибизби? Милдеткерибиз, э? Вот ошондуктан мынакей ушул жагын баарын биз жанагы улуттук идеологияда жасап беребиз. Ошол улуттук идеологияда ушунун баарын окуткан окуу куралдарынан бери жасап беребиз, чыгарып беребиз. Ошондон кийин баягы улут өзүнүн мындай бир улуттук жүзүн сактап калуунун үстүндө дайыма иштеген болуп калат да. Анан бул жерде башка улуттарга мындай бир кысым көрсөтүү же болбосо башка улуттардан бөлүнүү деген сөз жок. Тескерисинче улут өзүн сүйгөн улут башкаларды да сүйө алат да. А эгерде улут өзүн барктай албаса, адам сыяктуубуз да, бизди түрү организм сыяктуу элечи. Мына өзүн сыйлаган, өзүнүн кадыр баркын алып жүрө алган адам башын жанында досторун да сыйлайт, башка адамдарды да сыйлаганды билет да. А өзүн сыйлаганды билбеген адам, өзүн жакшы алып жүрө алганды билбеген адам башкаданы да сыйлай албайт, башканы дагы мындай урматтай албайт да. Ошол сыяктуу эле өзүн сыйлаган, өзүнүн нарк салтын сыйлаган улут башка улуттарды да урматтай алат. Мына мен сыяктуу эле бул дагы ушул өзүнүн улутун сүйгөн, өзүнүн улутун урматтаган адам болушу керек деген түшүнүк менен жашайт. Ошондуктан айрым бирлери бул улутчул болуп кетсе, анан жалаң эле кыргыздар өзүнчө бөлүнүп алат деген тескери түшүнүк да. Андай болбойт, андайга жол берилбейт. Ошондуктан биз баягы улуттук идеологиябыздын күчкө кириши менен боорэки жана окшогон миссионерлердин иши кыргыздарды чачып жок кылабыз, кыргыз улутун акырындык менен жайылтабыз. Ушундай жолдор менен бузукулуктарды жайылтып, ушинтип жүрүп отуруп, кыргызды талкалап, өзөгүнө кирип, анан өзөгү аркылуу кыргызды талкалап жок кылып, улут катары жок кылабыз деген ойлору ташкабат да. Мына ошонун үстүндө бүгүндөн баштап иштешибиз керек. Буга чейинде чындыгында эле ошондой иштер көп кидип, ага биз мамлекет тарабынан мындай бир тоскоолдук болбогонунан бул 30 жылдын аралыгында бул күчөп кеткени чындык. Бирок биз мындан ары андайга жол бербейбиз. Азыр учурда деген административдик аймактык реформаны ишке ашырууга жетекчилердин эрки жетпейт деген кептер айтылып жүрөт да. Бул өнүктө кандай аракет көрүлөт эми? Эми реформа дегенге келсек, жетекчилердин эрки жетпейт деген сөз туура эмес. Эрки эң жакшы жетет, мамлекеттик бийликтин кудурети да, касиети, күчү да жетет. Себеби мындай да, себеби бийликтин башында турган адамдын эрки күчтүү болсо, этегиндегилерди оңдош оңой. А эгерде бийликтин башында турган адамдын эрки жумшак болсо, анда этегиндегилер өз билгенин кылып кетет да. А кудайга шүгүр, бизде президентибиз Садыр Нурожоевичтин эрки өтө күчтүү адам. Бул биринчиден. Экинчиден ал мындай мамлекеттик чоң реформа жасап, мамлекетти жаңы жолго алып чыгууга башын сайып койгон адам. Президентибиздин мамлекеттин кызыкчылыгын, улуттун кызыкчылыгын, ушу кыргыз элинин бир күлдөгө мамлекет кылып алып чыгам, чукулку жылдарда баарын оңдойм деген күчтүү эрки жана каалоосу бар. Бул демек башыбыз баягы каякты көздөй багыт алса, биз аркасынан ошону ээрчийбиз. Мына ошондуктан ал туура эмес сөз. Аны биз жакынкы күндөрдө аны ал болбогон сөз экенин далилдей алабыз. Буга кудуретибиз да, күчүбүз да жетет. Анан эми мындай да, бир нерсени айта кетейин. Мына ушул президенттин калканыч болуп президентке мындай бир айтылган ушундай тескери сөздөрдү тосо турган үч багыт бар. Бул биринчиси чарбалык жактан, экономикалык жактан сөздөр айтылса, министрлер кабинети дегенибиз бар, төрагасы бар. Бул өзүнчө чоң институт. Мына бул бир чоң калканычы. Экинчи калканычы мына идеология менен турган институт.
үчүнчүсү тышкы иштер министрлиги бул тышкы саясатыбыз мына үч жыл чыгарганчы. Мисалы бүгүнкү күндө эки нарындан бирөөнүн кой агып өлүп, сууга агып өлсө деле, эй президент менин коюм сууга агып өлүп калды. Эмне себептен ушундай болуп атат? Эмне силер бизге мындай жардам бербейсиңер деген арыз түшөт да. Эми ортодо айыл өкмөт деген бар да, туурабы? Анан айыл өкмөттөн кийин райаким деген бар. Райакимден кийин облус кызматкер деген бар. Областан кийин ошол тиешелүү тармак бар. Андан анан президент да. А ортодо эмне үчүн ал адам түз эле президентке жазды? Мына себебин биз бүгүнкү күндөн баштап мына ушуга окшогон жазуулардын болбошу үчүн күрөшөбүз. Мен жана мамлекеттик кызматтын этикасы дегенди айтпай кеттим ушул боюнчачы. Мына биз жакынкы күндөрдө Кудай буюрса мониторинг жүргүзөбүз. Ар бир областтан, ар бир райондон, кайсы райондон, кайсы айыл өкмөтүнөн, кайсы областтан эң көп президенттин намына арызданууларга келип түшөт. Ошол арызданууларды анан бөлүккө баягы тармак боюнча бөлөбүз. Кайсы тармактар боюнча. Анан ошол боюнча анан ошол областтарга баа беребиз. Мисалы, мынакей Нарын областынан болобу же Ош областынан болобу, өтө көп чоң арыздар президенттин намына түштү. Эмне себептен түштү? Анан областтарга, райондорго айыл өкмөттөрүнө чейин баа бере баштайбыз. Мына сиздин айыл өкмөттөн баланча жолу түштү. Сиз айыл өкмөт катары эмне себептен ушулардын түшүп ушундай арыз түшүрүп атканына кайдыгер карап атасыз? Райаким эмне себептен сиз райаким ушул мамлекеттик президентке чейин арыз жазганга чейин кайдыгер карап атасыз? Обул өкмөттүн мүчөсү сиз эмне себептен? Анткени бизде адамдар кайрылганда биринчи дайыма айыл өкмөткө кайрылат. Айыл өкмөт карабай койгондон кийин райакимге барышат. Райаким карабай койгондон кийин областка барат. Област карабай койгондон айласы кетип анан кийин анан президентке жазат да. Жакшы, эфир башталардан мурда убакыт сурадыңыз эле. Эфирибизге аз убакыт калды. Ошол эркин микрофон элге кайрылып айтылсаңыз болот. Урматтуу калайык журтум, сиздерге ушул эфирден пайдаланып кайрылып кетет элем. Азыр республикабыз боюнча бүт мамлекеттик тармактарда өтө чоң реформа жүрүп атат. Биз толугу менен жаңылганууга багыт алдык. Жаңылануу деген оңой эмес. Мисалы, өзүңүздөрдүн эле үйүңүздөрдүн ичине ремонт жасасаңыздар, биринчи башталганда дайыма ушул башаламандык болот. Мына ошол сыяктуу биз азыр баардык тармактарда реформа жүрүп аткандыктан ушундай бир башаламандык же болбочубузу бир жолго түшпөгөндөй көрүнүштөр көрүнүп атышы мүмкүн. Бирок бул убактылуу. Ошондуктан эң башкысы ушул президентибиз Садыр Нургожоевич башында турган реформага ишениңиздер. Бул чукулку жылдарда Кудай буюрса реформанын жемишин көрө баштайбыз. Ошондуктан сиздерден сураныч биринчиси ишеним, экинчиси ынтымак биримдик менен бүгүнкү ушул жалпы мамлекеттик бийлик баштаган реформаны терең колдоо алып бериңиздер дейт элем. Рахмат, Чолпонбек мырза, эфирге келип кызыктуу маек куруп бергениңиз сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчү, кеч эмес программасынын кезектеги чыгарылышында жаңы дайындалган мамлекеттик катчы Чолпонбек Абыкеев мырза менен маек курдук. Биздин каналдан алыстабаңыздар.